Takma Almat'ta Oğuz'muzdan ukuz gelip atattı köp maselini. Mana men keçe Akıl Kanat Bekir reglament saktaylı başka deputatlarım kaldı hazır bu yerde soru bere durgan. Kıskartın. Joy munday эме кылбасаңыз азыр мен бүтүп келеткам перебивать этпесеңиз азыр оюмду аяна чейин чыгарып койдум. Сиз перебивать эткен эмес бул жерде жок оюм аяна чейин чыгарып койдум бүтүп калдым. Бүтүп калдым. Сиз эми өтө катуу сүйлөп атасыз түшүнүптабыз эми сиз эми күйүп айтып атасыз башкалар сыйлаңдар сиз дагы. Мен башкалар сыйлаган үчүн мен 2 саат 3 сааттан бери отурам күтүп сыйлаган үчүн отурам мен биякта сыйлап алсам мен басып кетет элем да. Тезирээк сүйлөң эми болуңуз бүтүрүңүз. Мындай адвокат болбой отуруп алачы. Э мен эч кимдин адвокат эмесмин мен айтып коеюн сиз тездетип мага эдебесең эдебесең мага кандай мага эдебесең сени жок сен эмне эдеп атасың мага жок эдебесең мага эй жигиттер эй токтоткула эдебесең деп атам сөзгө мага эдебесең деп атам жөн сүйлөп атам эй деп атам мага эмне дейсиң эмне дейм эмне дейсиң эдебесең деп атам мында менин аты жөнүм бар жакшынак эй дебесең отустагы мен айттым мен сени эй деп атасың сен мага кайра кайра эй деп атам деп Акыл Канатбекович, бүтүрүңүз эми тезирээк. Улукбек Самезович, бул эмоциянын баары ушу элден жаралган көйгөйдөн. Сиз менен ортодо болбогон контактынын жоктугунан, мындай пикир алмашуунун жоктугунан келип чыгып атат да. Жанатан бери биз бул эмоциянын чыгышы саат 10:00 бери кечеден бери сизди келсин ушу элдин көйгөйүн айталык деп күткөндүктөн келип чыгып атат. Баягы орустарда жакшы сөз бар, ожидание смерти хуже самой смерти деп.